Салам, достор! Жаңы проектке регистрация болуп алдым. iRobot, количественная оценка деп коет, ошол аркылуу иштейбиз. Бул жерде перезарядка 14 доллардан башталат, USDT TRC 20, пополнение 14 доллар жасап алабыз. Пополнение жасалып аткандыктан риск бар, сөзсүз түрдө рискти эске алыш керек. Андан кийин количественная оценка деген жерге киребиз дагы, начать дегенди басабыз. Минимум 14 доллардан, бул жерде 132 долларга чейин 16% бизге прибыль чыгарып берет. Прибыльди алдык, эми кайра дароо чыгарып кетсек болот бул прибылибизди. Ал үчүн бул жерде баскычты басабыз дагы, ценаны жазабыз. Андан кийин адрес вывод деген жерге USDT TRC 20 адрес коебуз. Анан бул жерге регистрация учурунда пароль түзүлдү, ошол парольду кайталап жазабыз. Анан подтверждать деген баскычты басабыз. Биздин баланс выводко коюлду, ноль болуп калды. Пригласить друзей деген жерден реферальный ссылкабызды алсак болот. Досторубузду чакырсак, компания кошумча бизге реферальный программа аркылуу да төлөп берет. Выкладывать деньги деген жерде канча ошол тарифтердин баалары турат. Мындайча айтканда, бул жердеги домикти басып туруп, бул кызды баса турган болсок, официальный телеграм каналына киребиз жана бул жерден онлайн служба поддержка менен суроолор болсо берсек болот. Бул жакта криптовалюталардын баалары, турат. Жалпысынан мына ушундай сайт боюнча азыр болсо акчабыз түшкөн түшпөгөнүн текшерели. Мынакей, 2 доллар уже бул жака түштү. Мынакей, риск бар, гарантия жок. Канча күн иштеп берет, эч кандай гарантия бул сайтка жок, ошону эске алыңыздар.